Буюрса, Миргүл экөөбүз бир сыйра чайканаларды айланып чыктык. Ичи аябай чоң экен бул чайкананын, туугандар. Эми Миргүл бир сыйра комментарий берсин. Саламатсыздарбы, Нуркечи байкенин көрүүчүлөрү! Биз чайканага келдик, бар жок жагын көрдүк. Вип залдан баштап жөнөкөй залга чейин бар экен. 40 адамдык, 50 адамдык, 200 адамдык местага чейин месталар бар экен. Кудай өткөрөм деген болсоңуздар, той өткөрөм деген болсоңуздар, деги эле туулган күн өткөрөм деген болсоңуздар дагы, досторуңуздар менен келип, дал ушул чайканада өткөрсөңүздөр болот экен. Тамактар боюнча айта кетсем, тамактардын баары абдан даамдуу, порциялары чоң экен. Ушул чайканага келип, эс алып, тамактанып кетиңиздер. Чайхананын эле ичинде эле бильярдный клуб бар экен. Ушул бильярдный клубка дагы келип, бильярд ойнойм деген мырзаларыбыз болгон болсо, ушул жерге келип ойноп кетиңиздер. Жакшы. Экранда турган Инстаграм бул ушу Миргүл карындашыбыздыкы. Кирип, подписка болуп, поддержка кылып койсоңуздар болот. Лайк баскыла. Лайк баскыла. Туугандар, адрес боюнча айтып коеюн. Метро Кожуховская, биринчи, экинчи выходдон чыгасыздар, светофор жака басасыздар. Светофор жака басканда эле сиздер бул жагында запчасть базар болот. Мунун эле артында моногу 15 этаждуу үйдү көрөсүздөр. Ушунун эле мынау алды жагында жайгашкан торговый центр жана бурчунда кафе 24 саат Азия деп турат, туугандар. Бильярдный клуб экөө ушул жерде. Мынакей, бул туугандарыбыз кудум ошол жака кетип атат окшойт. Мен сиздерге бир сыйра көрсөтүп коеюн. Өзгөчө биздин көрүүчүлөр үчүн, биздин катталуучулар үчүн чайканага дагы, бильярдка дагы 10% скидка болду. Бир ай скидка болот, туугандар. Мына ушул эшиктен киресиздер.